Эки жүздүү деген ким десе, бул биринчиси бар экен. Адамдар менен эки жүздүүлүк бар экен, экинчиси Аллах менен болгон эки жүздүүлүк бар экен. Эмне себептен бул айтылат? Анткени себеби эки жүздүү адамдын адеп ахлагы адамдардын көзүнчө жанагындай бир «Ассалам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы?» Ийтип эле куйругуңа кирип, башыңа чыгып, мону укалап, массаж кылышы мүмкүн экен. Бирок качан өзүнчө калганда, өзүнүн шайтаны менен бирге калганда, эмне кылат экен? Адамдын акылы жетпеген нерсени кылып коюшу мүмкүн экен. Качан, субханалла, мындай бир намаз окуйт экен, элдин көзүнчө намазды окуйт экен, бирок эл жокто, субхан, намаз менен иши жок экен. Элдин көзүнчө эмне экен? Ушундай бир адеп ахлактуу көрүнүп, күйөөсүнө жакшы мамиле кылып, ушундай аялына жакшы көрүп, столду мынтип көтөрүп берип, алдына мынтип, оозуна тамак салып, бирок качан өзүндө калганда эмне болот экен? Бирөө жебейин дейт экен, бирөө болсо өлтүрүп салайын дейт экен. Дагы бир нерсе бар экен, субханалла, качан дос боло турган болсо, колунда бар боло турган болсо, аны менен ушундай дос болот экен. Колунда бар боло турган адамдардын түбүнө келгенде, тим эле жанакындай сулуу тораттай болуп, тим эле жорго болуп калат экен да. Бирок качан бир кедей кембагалдын колунда жок бирөөнүн жанына келген болсо, автоматически эмне болот экен? Өзгөрөт экен дагы, ага корс мамиле кылып, аны менен, субханалла, керек болсо жанына отургусу келбейт экен. Мунун баардыгы тең эмне экен? Ал адамдын ал эки жүздүүлүгүнүн белгиси экен.